Кыргыз бийлиги кумтөр маселеси боюнча ыраатуу саясат жүргүзүүдө. Мындай пикирин экология маселелери боюнча эксперт Гамал Сооронкулов билдирди. Айтымында ири алтын кени мамлекетке жана элге пайда алып келиши керек. Айрымдар мени тоген компанияларынын иштешине каршы деп ойлошот, бирок андай эмес. Болгону кен казуучу компаниялардын элге пайдасы тийсе деген пикирди карманам, деди ал. Ошондой эле Сооронкулов коомчулук кумтөр маселесин чечүү үчүн бийликти шаштырбашы керек экенин айтат. Себеби кенди кайтарып алуу оңой процесс эмес, буга убакыт керек. Бардыгы мыйзамдын чегинде чечилиши кажет, дейт эксперт. Ошол эле учурда ал кумтөр боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында жогорку кызматтагы чиновниктердин кармалышы, ал тургай көптөрдүн боштондукка чыгышы да мыйзам ченемдүү көрүнүш деп эсептейт.